Кыргызстанда өндүрүлгөн товарлар атаандаштыкка туруштук бере албай турганын эл аралык уюмдардын иликтөөлөрү дагы бир ирет тастыктаган. 144 мамлекеттин ичинен биздин өлкө атаандаштык боюнча 108-орунда калды. Кырдаалды бир аз да болсо оңдоо үчүн көп жылдан бери эле аракеттер көрүлүп, бирок натыйжа чыкпай келет. Мунун себебин экономика министри Олег Панкратов ички жана тышкы факторлорго байланыштырат. На развитие экспорта влияет множество. Кыргызстанда экспортты өнүктүрүүгө негизги тоскоолдук ишкерлер чөйрөсүнүн ыңгайсыздыгы, административдик барьерлер, техникалык жөнгө салуу тармагын реформалоонун жай жүрүшү жана инфраструктуранын өнүкпөгөнү. Экспортту колдоо институттарынын өнүкпөгөнү да буга терс таасирин тийгизүүдө. Алсак кепилдик кызматтары жана каржылоонун жетишсиздиги. Жергиликтүү компаниялар өз товарларын эл аралык жана аймактык рынокко сата албай жатат. Муну өкмөт мүчөлөрү биздин өндүрүштүн деңгээлинин төмөндүгү менен байланыштырды. Анын айынан соңку 2 жылда экспорттун көлөмү 22%га төмөндөп кеткен. Мындан улам быйыл жазында экспортту өнүктүрүү боюнча план кабыл алынган. Бул планды иштеп чыгууга бизнес өкүлдөрү көмөктөшүп, эл аралык уюмдар кеңеш беришкен. Иштелип чыккан документте эт жана сүт азыктарын кайра иштетип экспортко алып чыгууга артыкчылык берилет. Бирок тармакты өнүктүрүү үчүн Айыл чарба министрлиги тарабынан кандай аракеттер көрүлбөй келатканы эксперттердин нааразылыгын жараткан. Тот же Минсельхоз, который... Мына Айыл чарба министрлиги мал чарбачылыгын өнүктүрүү үчүн эч нерсе кылган жок. Кыргыздар табиятынан мал жандуу эл экенине карабай, бул тармак жарга такалып турат. Анын айынан эт тармагын өнүктүрө албай келебиз. Эми бул жаңы иштелип чыккан планды ишке ашыруу үчүн Айыл чарба министрлиги кандайдыр бир аракет кылса экен деп турабыз. Ошондой эле туризмди өнүктүрүүгө, жашылча жемиштерди кайра иштетип сатууга, кийим тигүү тармагына жана сууну бөтөлкөгө куюп сатууга өзгөчө көңүл буруу зарылдыгы айтылууда. Я бы не говорил сейчас об экспорте воды бутилированной. Мен азырынча сууну бөтөлкөгө куюп экспорттоо тууралуу сөз кылуудан карманмакмын. Себеби бул сууну андан көрө малды сугарууга колдонсо жакшыраак натыйжа бермек. Бир үйдү багып өстүрүү үчүн 9 тонна суу керектелет. Эгер бир үйдү багып өстүрүп, анын этин экспорттоо мүмкүнчүлүгү бар болсо, терисинен буюм тайымдар даярдалса, сүт берип атса, эмне себептен ага керектелчү сууну чет өлкөгө сатышыбыз керек? Мындан улам туура багытты тандообуз зарыл. Биз атаандаштыкка туруктуу болуш үчүн кластердик ыкманы колдонушубуз керек. Ал эми бул планды ишке ашыруу үчүн жетиштүү каражат бөлүнгөн эмес. Бюджетте акча жетишсиз деген жүйө менен Каржы министрлиги бир катар чыгымдарды кыскартып салган. Мамлекет тарабынан жетиштүү каражат бөлүнмөйүнчө план ишке ашат деп айтуу кыйын дешет эксперттер. Мээрим Ташибекова, Самат Дөөлөтакунов, НТС.